куттуктаймын. Ошондой эле директор айымдарды коштоп келген мырзаларды да куттуктаймын. Мен сөзүмдү башкача баштайын деп турдум эле, өзүм берге чыгып алмактаныш керек экен. Анча-мынча өзүм жөнүндө тааныштырып кетейин. Мен медакадемияда восточный медицинаны бүткөнмүн, массаж жасаймын 19-жылы. Анан мен ошол спортто жүрүп травма алганмын. Ошондон жүрүп барып Федоров клиникасынан операция болуп, ошол жерден Федоровдун биринчи ассистенти Илья Михайлович Горшков мага медицинага оку. Медицинада мен эмне кылам, мен зрение жок. Сен массажист болосуң, колуң менен чувствовать этесиң. Анан ошондон карап туруп ошол мезгилде күчтүү экен ал киши. Силерде Кыргызстанда медакадемиянын базасында ушундай факультет бар. Ошол жерден окуп деп, ошол кишинин кеңеши менен мен медицинада иштеп калдым. 2013-жылы мен бир шуктоо менен коллегам менен эметип жүрүп, Юрий Петрович Гичевдин сабагына Питерге барып, бат боюнча окууга барып калдым. Ошондон улам мен анча-мынча батка кызыгып жүрөмүн, иштеп атканда предлагать этемин. 2020-жылы бул келинчегим клиент болуп эле жазып келип, анан кийин ушул мага фабрилик жагып калды, кыргызча айтат экен, бар мага жеңил болот экен дегенден анан ушунтон иштей баштадык. Өзүңүздөр билесиздер, 6 ай мурда, 5 ай мурда 2025-жылы 20 октябрда 27 октябрга чейин Анталияда эс алдык. Буга чейин келинчегим Дубайга, Актауга, Москвага барып келген эле. Биринчи жолу семейный ошол жерге чыктым. Анткени мен бошобойт элем, убакытты бөлүп ошол жерден бул жума күнү келинчегим менен ошол жерден эс алдым. Ошол жерде мен ниет кылдым эле, карасам деңиздин жээгинде эмелер жүрөт экен, бир семьясы менен тажикстандык бир лидерлер жүрөт экен. Булар кимдер десем, булар бала жакасы менен жүрөт, кичинекей балдар. Бала жакасы менен келсе болобу десем, ооба. Ошол жерден ниет кылдык эле, Кудай буйрса кийинки саякатка бала жака менен барабыз деп 3 кызыбыз менен кетебиз. Эми ошол үндөрөчү айткандай мага кокусунан эле бул приложение болуп калды. Биринчи жолу чек алганда келинчегим менен Анталияда чыктым. Андан кийин азыр экинчи жолу сахнага чыгып атам Стамбулда. Буга чоң рахмат жетекчиликке. Мени бат боюнча мындайча айтканда анча-мынча маалымат берип кетиңиз деп айтышты. Мунун артында дагы хикмат болсо керек. Кудай буйрса келечек алдында. Анда мен сиздерге бат боюнча кичине маалымат берип өтөйүн. Азыркы учурда батта бирөөгө сунуштасаң, кээде айтат, сурайт, эмне үчүн унун составында эмне бар? Витаминдер бар, минералдар бар. Муну азык-түлүк менен жесек, мөмө жемиш менен, обуш менен толтурсак болбойбу? Болот. Бирок толтурганда кандай толтурасыңар? Бир күндө 50 килограмм тамак жеш керек. С витамин толукташ үчүн 15 штук апельсин жеш керек. Темирди, железо, феррумду толтуруш үчүн билесиздер, канга. Ал 1,5 килограмм семиренге алма жеш керек жашында. Практически бул невозможно, да? Ошон үчүн бул баттын ойлоп чыгарганын мааниси ушунда. Японияда населениянын 90% бат ичет экен. Ошондуктан алардын жашоо узактыгы көп. Билесиздер, эң долгожительдер японцтар. Эркектердин орто жашы 79-80 жаш экен, аялдардын орто жашы 85. Эмне үчүн кам көрүп, бири-бирибизден ден соолугубузга кам көрбөшүбүз керек. Мына азыр мен принимать этип атам пациенттерди. Кичинекей 3 күндүк баладан баштап кемпир чала чейин массаж кылам. 3 күндүк баланы алып келет, дефект менен алып келет обязательно. Анткени энеси боюнда бар кезде витаминге, минералга эч качан организмге жеткен эмес, ошондуктан бир дефект келип чыккан. Бул нерсени мен практически көрүп атам. Мына элементарный дисплазия деген оору бар, тазобедренный сустав деп. Жамбаштын тоң сөөгө өспөй калат. Кальций жетпесе, фосфор жетпесе өспөй калат. Энесинде витамин жок болсо, анемия болсо, бул өспөй калат. Эки жамбашынан ошентип, эки буттун ортосуна шына коюп, ошону 1 жыл бою карайт. Кандай азап?
Кудайга шүгүр, балдарыбыздын ден соолугу таза, аман, акыл эстүү. Буга алхамдулилла дешебиз. Ошон үчүн мына боюнда бул элек карындаштар алдын ала толуктап, витаминдерди ичип, баттарды ичип жүрсө, турмушка чыккандан кийин, балалуу болгондон кийин албетте ден соолук үчүн балдар төрөлөт. Бул Фаберлик компаниясынын баттарын мен өтө чоң реклама кылабыз. Келинчегиме көз аябай чоң реклама кылабыз. Анткени мага келгенде мынаны ичсең болот, сен беремине экенсиң, беремине иче турган баттар да бар. Жок эле дегенде билесиңер, магний менен омега 3 ич керек. Болот буга уруксат. Анан ошону бул кайсы компаниянын? Фаберликтики. Фаберликте ушундай бат бар деп билбеген адамдар бар. Фаберлик компаниясын билет экенбиз. Моишкини билебиз. Аябай моишкини популярный болгон экен. Моишкини билебиз. Ушундай нерсеси жок. Ушул кимдин артынан жазылган адам, мен келиним жазылган, менин энем жазылган, менин карындашым. Жазылган болсо мына, пожалуйста, моундай бат бар, алып иче берди деп реклама кылабыз. Анан ошондой эле мен сиздерге бир тарыхтан айтып кетейин. Медицинада аты чоң белгилүү Абу Али ибн Сина. Бул киши билесиздер 980-жылы төрөлгөн. 5 жашында Куран жаттаган. 16 жашында дворецный врач болду. Окумуштуу. Бул Саманиттер доорунда билесиздер Бухара. Ошол жылы акыркы эмир, ошону карап жүргөн, ошол эмир Нух Абу Али Мансур. Бул киши ооруп калганда аябай бир оспалбы, башка жугуштуу оору деп аябай тынчсыз танышкандан кийин анан бул киши карап көргөн. Симптомдорун карап көрүп, тилин карап көрүп, тамырын карап көрүп туруп мына кийин жок. Буга бир дары менен издеп туруп, бир аябай бир нерсени демлеп туруп, аябай ошону ичиришкен. Бул азыр сиздерде популярный болуп аткан имбирный напиток. Бул деген өзүнүн динемигине жазып кеткен экен. Мунун чоң эмгеги бар. Канун, врачебный наука, врачебный искусство деген. Канун деген сөздү түрк тилинде билесиңер, мизан. Врачтардын мизаны. Мунун биринчи китеби, 5 китептен турган китеби бар. Биринчи китебинде витаминдер, минералдар, фармакология кирсин деп, фармакологиянын өзүнчө илим кылып ушул киши киргизген. Анан айтмакчымын, бул жашоодо жөн эле алдын ала дагы мындай суроо беришет. Бат деп турат. Не является лекарством деп турат. Бул кандай лечение кылат? Бул деген ооруну лечение кылбайт, ооруй турган адамдын себебин алат. Оорутпайт. Ооруга чейинки процедура болчу. Бирок батта эмне деген нерсе бар? Муну деген туура түшүндүрүш керек. Бул деген өзүңүздөр айткандай витамин. Бир ай ичип коюп эле, муну жыйынтыгы болбой атат го. Демеш керек. Муну 1 ай, 2 ай, 3 ай ичиш керек. Андан кийин сөзсүз түрдө бул нерсенин результаты келип чыгат. Мен Фаберлик компаниясынын бир аябай бир брендовый деп койсом болот, товары бар, продукциясы. Сибирский здоровье. Кечиресиздер. Секрет Восток. Секрет Востокту мен 2020-жылы пандемия болду билесиздер. Пандемияда бардыгыбыз карантинге жабылдык. Даже бизде үйүңөр маршруткалар токтогон, үйүңөр алыс болсо без соображения чыккыла деген. Мен поликлиника үйдүн жанында болчу, мен иштей берем. Анда 10 күн сайын ПЦР жасап чыгасың. Ана тапшырып турдум. Ошондо мен тынбай Секрет Восток иштедим. Улам маска да таккан жокмун, себеби маска менен массажды жасай албайт деп. Эшиктен киргенде гана тагып кирчүмүн. Кайра чыкканда алып койчумун. Массаж кылып. Эч кимден жугат деп да эметкен жок. Бирок 10 күн сайын текшерет, мен таза чыгам. 10 күн сайын текшерет, мен таза чыгам. Ошондо бир белгилүү фармацевт компаниянын менеджери келип, сен эмне ичип атасың деп. Мен Секрет Восток деген витамин бар, 3-чү жылда фитополис. Мага да берчи деп алды. Ошондон бери ал киши мага кирет. Анан бир бизде билесиздер, ар бириңиздердин эмеңиздерде бар. Ушул жерде отургандардын ар биринин 2-3 адамдын спинасы, мойну талый, 2 далысы бүйүйт, бели бүйүйт. Бул остеохондроз басталып иштейт.
Остеохондроз позвоночника – дегенеративный дистрофический процесс в позвоночном столбе. За счет этого уплотняется мышечный кассель позвоночника. Düşündüğünüzde böyle. Ошондон бул остеохондрозду эң бир брендовый эмеңиздер бар, продукциябыз бар. Бул Доброген актив. Доброген активди ичкенде бир айда результат берет. Туура тамактансаң, кыймыл аракет кылсаң, бир айда результат берет. Кудайга шүкүр, азыр продукциянын аябай изилдеп окуп үйрөнүп атам. Эдигер сабагын, Александр Эдигер сабагын окуп атам. Именно Фабрик компаниясы продукциясын билейин, сурап калгандыгы майда чүйдөсүгө чейин айтайын, туура айтып берейин, туура айтсын, туура колдонсун, убактысын кетирбесин. Ушул продукцияны реклама кылайын. Ошон үчүн баягы бул келечегимдин 5 каталог катары менен Кыргызстан боюнча биринчи орунду алганы по продаже бар. Ошондой келип чыкты. Ошонун себебинен Индира эже мени бияка сахнага чакырып отурат. Экинчи жолу келип ушинтип сиздер менен маалымат бөлүшүп отурам. Мындай продукция билесиздер, ар дайым Фаберликтин чайы бар. Шундан башталат. Андан кийин фитополис бар, пищевой бар, добавки. И акыркы муундагы биологиялык кошулма бул молекуляр форс. Молекуляр форстун 11 түрү бар. Бул нерседе кандай колдонуш керек? Мен сиздерге кичине бир секрет айтып кетейин. Анткени батты ичкенде 3 түрдө колдонушат. Биринчи минималдуу түрдө. Минималдуу түрдө дегенибиз мени бир эле жери беспокоить этет. Ушул боюнча бир эле түрдө бат ичет. Маселен, айталы бир позвонок, сустав ооруу дейт, артрит, артроз. Буга деген билесиздер. Доброген актив ичесиңер, костный ткан, молекуляр форс бар. Муну ичебиз. Андан кийин артро чай, сөзсүз. Андан кийин эгерде кимдир бирөөнүн билесиздер, сахары болсо, башка болсо, анын ордуна поддержка суставы деген бар. Составы куркумадан турат, глюкозаминден турат. Ал сахарды нормалдаштырып турат, эч кандай коркпой иче берет. Бирок 2 ай турбай ичсе, сразу результат берет. Бул минималдуу колдонуу. Оптималдуу дегенибиз, оптималдуу колдонуш, маселен, сердечно-сосудистый система, жүрөк кан тамыры айлануу системасы. А мында оптималдуу колдонобуз кардиоподдержка деген молекуляр форс бар. Андан кийин кардио чай бар, билесиздер. Андан кийин коэнзим Q10 бар. Андан буга кошумча жүрөк эметкенден кийин мышца сөзсүз эме болуш мүмкүн. Себеби жүрөк 3 бөлүктөн турат. Эпикард, миокард, эндокард. Ошон үчүн буга обязательно магний кошулуш керек. Бул оптималдуу. Максималдуу колдонуу деген бул эгерде кимдир бирөөнүн колу дооруйт, кимдир бирөөнүн жүрөгүндө кичине проблема бар, ашказанда проблема бар. Ошону эртең менен молекуляр форстан жүрөк боюнча кардио кошулуп ичебиз, кийин желудочный кишечный тракт муну ичебиз, кийин опорный двигательный боюнча костный ткан муну ичебиз. Күнүгө 5 молекуляр форсту колдонсо болот. 2 штуктан 5 малдан. Улайым денсаулыкта болуңуздар. Мен айтайын дегеним, дагы бир кичине нерсеге токтолуп кетейин деп эле. Биринчи докторго барсаңыз, сизди биринчи анализге жиберет. Анализде эмне гемоглобин канча? Анализ общий анализ. Кандын составы. Биз оору деген эмне экенин билишибиз керек. Оору деген бул сырткы чөйрө менен ички чөйрөнүн таасири астында организмдин ошого жараша жооп берүүсү. Сырткы чөйрө билесиз факторлор, аба ырайы, кубулуш, кайсы бир оорунун жугушу, ички факторлор бул биздин кан системабыз. Формул элементтерден турат, каныбыз плазмадан турат, анан кургак заттардан турат. Кургак заттар органикалык жана органикасыз болуп бөлүнөт. Мунун составында как раз биологиялык активдүү кошулмалар жана ферменттер бар. Шуну бардыгын толуктап турсак, эч качан биздин эмебиз бузулбайт. Анан дагы бир секрет, pH кровь деген бар. Ал 7 даражада 7 бирдиги боюнча 7,35, 7,45 түзөт. Билесиздер,
бұл П деген сөз показатель, H деген сутек. Сутектің қандағы показателі. Бұл біздің қышқыл же шелоштың нәрсе жегеніміздің реакциясын толықтап тұрады. Егер де ушул H курактары бұзылған болса, коэффициенті бұл да ауырып алып келеді. Әрдайым бұл өзіңіздердің 6 ай сайын, 1 жыл сайын өзіңізді текшеріп, жетпеген витаминдерді қолданып, баттарды ішіп тұра тұрған болсаңыздар, ешқашан ауырбайсыздар. Әрдайым денсаулықта болыңыздар. Дағы бір нәрсені айтып кетейін. Урматтуу мырзалар, мен сіздердің атыңыздарына как солидармыз. Өткенде Анталияға барғанда Гүлзат деген жігіттің жолдасы Советбек деген менен жүрдім елі. Аябай жақсы бола екен. Осы жерде баяғы еркектер өзінше фаберликтің бажалары деп қойышты. Фаберликтің жезделері, күйеу бажалары. Келіншегіңіздерді қолдауыңыздар, әрдайым бірге болыңыздар. Не деп қойып тұрғызда мақалдарға? Бірінші байлық денсаулық, екінші байлық ақ жолы, үшінші байлық 10 соғылық. 10 соғылық бұл ақша финанс. İşlerinizden ақша табыңыздар, саяхатқа барыңыздар.